1992 жылы өлкө экономикасында инфляция 2000 пайызга чейин өсүп кеткен. Мындай жагдай мамлекеттин өздүк улуттук валютасын киргизүүгө жана өз алдынча көз карандысыз экономикалык саясатты жүзөгө ашырууга негиз түзгөн. Улуттук валюта сом 1993 жылдын 10 майында жүгүртүүгө киргизилген. Анын натыйжасында 1994 жылдын аягына карата өлкөдө инфляция салыштырмалуу төмөндөп, төлөм системасын жөнгө салууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Улуттук валюта сом экономикалык жана саясаттык эле эмес, мамлекеттин көз карансыздыгын тастыктаган эң негизги фактор. Эгемен мамлекеттин атрибуттарынын бири. Улуттук валюта сом банкноталары 30 жыл ичинде 5 серияда жүгүртүүгө киргизилди. Биринчи чыгарылышта 1993 жылы эң кыска мөөнөттө өтмө заманындагы акчалар деп аталышы менен 1-10 50 тыйын жана 1-5-20 сом банкноталары басылган. 1994 жылы экинчи чыгарылыштагы 1-5-10-20-50 жана 100 сом банкноталар кайра жаңыланып чыгарылды. 2000 жылы 1-5-10-20-50 жана 100-200-500 жана 1000 сом 3-чү чыгарылыштагы банкноталар кайра жаңыланды. 2009 жылы 4-чү чыгарылыштагы 20-50-100-200-500 000 жана 5000 сомдук жаңы номинал ачкан. Ал эми 2016 жылдын аягында 4-чү чыгарылыштагы 200-500 000 сом номиналдагы банкноталар дагы күчөтүлгөн коргоо элементтери менен жаңыдан жүгүртүүгө чыккан. 2008 жылдын башынан 10 тыйын, 50 тыйын, 1, 3, 5, 10 сом темир монеталары айландырууга чыгарылды. Улуттук валютаны иштеп чыгуу, чыгаруу, бөлүштүрүү жана керектөөчүлөргө толук жеткирүү, анын коопсуздугун камсыз кылуу улуттук банктын эң негизги милдеттеринин бири. 10-чу майдан тартта улуттук банк 200-500 жана 1000 сом номиналындагы банкноттордон турган улуттук валютанын жаңы 5-чү сериясын жүгүртүүгө чыгарды. Жаңы банкноттор Кыргызстандын улуттук валютасын жүгүртүүгө киргизилгендигинин 30 жылдыгына арналган. Банкнотада 30'тан ашык коргоо элементтери камтылган. 5000 сомдук биздин банкнотага болсо, дүйнөдөгү банкноталардын биринчилеринен болуп, Spark белгиси, коргоо белгиси колдонулган. 2023 жылдын 10 майынан бүгүнкү күндөн тартып 5-чи сериядагы 200-500 000 сомдук банкноталар киргизилип атат. Бул банкноталарга заманбап 3 деңгээлдеги комплекстүү коргоо элементтери камтылып атат да. Бүгүнкү күндө нактылай эмес акча жүгүртүүнүн көлөмүн жогорулатуу өнүктүрүү боюнча чоң милдеттер бүгүнкү күндө туруп атат. Муну толук ишке ашыруу менен коррупцияга бөгөт коюунун бирден бир жолу. Нактылай эмес акча жүгүртүүнү колго алуу жана электрондук программалар мезгилдин агымына жараша өзгөрүүдө. Төлөм системасындагы карточкалар үчүн 1899 терминалдар, 332 банкоматтар жана айыл аймактарда Кыргыз почта бөлүмдөрү аркылуу 75 пост терминалдар кызмат көрсөтүүдө. 5 жыл ичинде терминалдардын саны 742 данага, банкоматтардын саны 100 данага көбөйгөн. Мобилдик телефондорго банктардын тиркемелерин жүктөө менен QR-код аркылуу төлөмдөрдү жүргүзүү ишке ашырылууда. Улуттук банктын Ош облустук башкармалыгы Ош облусунда жана шаарда стратегиялык мааниге ээ. Башкармалык көп жылдык мөөнөттөгү чоң максаттарды камтып, Ош региондагы бардык банк тутумдарын улуттук банк тарабынан операцияларын жүргүзүүгө лицензиялар берилген К банктар майда финансылык мекемелерди тескеп турат. Башкармалык элге татыктуу кызмат көрсөтүп, ишмердүүлүгүн ийгиликтүү жүргүзүп келүүдө. Мааракелик майрамдын урматына Ош облустук башкармалыгы өнөктөш мекемелерин чакырып, сомдун кабыл алынган күнүн белгиледи. Иш-чарага облус баш башчысы Элчибек Жантаев баштаган жетекчилер катышты. Самалыкта эмгек өргүсүнө кеткен ардыгер кызматкерлер ардак грамота жана акчалай сыйлыктарга татыды. Учурдагы эмгектенип жаткан кызматкерлерге дагы ырасчылык баракчалары ыйгарылды. Улуттук валюта сом бул суверендүү Кыргызстандын экономикалык, саясий жана маданий жашоосуна чоң салым алып келди. Бул башка мамлекеттердин валютасынын арасында биздин валюта өзүнүн татыктуу ордун таба алды деп айтсак жаңылышпайбыз. Улуттук валюта сом жалаң гана бул пайданы көздөөчү каражат эмес. Бул биздин улуттук колориттин жана маданият тарыхыбыздын баягы ошону чагылдырып көрсөтүүчү биздин визит карточкабыз деп айтсак болот. Биздин элге кызмат кылып элдин алкышына ээ болуш бул чоң милдет, чоң нерсе. Ошого жетишел деген ой тилегибиз бар. Улуттук валюта сомубуз ар дайым туруктуу
жана куштуу болсун. Улуттук банктын Ошобустук башкармалыгында нумизматикалык музей иштейт. Жарандар, студенттер, окуучулар үчүн экскурсиялар, финансы кредит системасына тиешелүү болгон лекциялар уюштурулуп келет. Жогорку окуу жайларда нумизматикалык көргөзмөлөр өткөрүлүп, алтынды алуу жана сатуу системасы менен тааныштырылып турат. Ошондой эле маркелик күнгө арналып нумизматикалык коллекциялык монеталардын көргөзмөсү уюштурулду. Ушул эле жуманын аягында Сулайман Тоо архитектуралык тарыхый комплексинде дагы ушул нумизматикалык монеталардын жана алтын куймалардын көргөзмөсү өтөт. Кыргыз сом өлкөнүн экономикалык туруктуулугунун эң маанилүү көрсөткүчү экенин, анын ишенимдүү колдонулушу, сатып алуу жөндөмдүүлүгү жана баасынын туруктуулугу 30 жылдан бери тастыкталып келе жатат. Улуттук валюта сом советтик өлкөлөрдүн улуттук валюталарынын ичинен өтө жогору толкундолорго туруштук берип, эң туруктуу валюталардын сап башында. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Оштова.